Мурда жана бир киши, Бани Исраил элинде бир жигит өтө бир Тавротту жакшы окуйт экен. Үнү ушундай сулуу, келишкен, уккулуу үнү бар экен да. Бирок арак ичет экен. Анан ушундай эшикке чыгып, сөрүгө отуруп Тавротду окуганда, ушул айылдын эли баары анын үнүн угуп, укканы келет экен. Себеби үнү аябай жакшы болгон экен да. Анан бир күн бирок энеси тыят экен аябай. Сен Таврот окуйсуң, арак ичесиң. Бул эл сен арак ичкениңди билип калса, үнүңдү угушунураак да турсун, өзүңдү да бул айылдан чыгарып жиберет, кууп жиберет. Арагыңды токтотпойсуңбу? Таврот деген Алланын сөзү, Алланын сөзүн таза болуп окубайсың деп көп урушат экен. Анан бир күн жана арак ичип, мас болуп алып, анан эшикке чыгып алып, анан Таврот окушка киришиптир. Эл да бүт баары топтолуп келиптир. Анан энеси ачууланып, анан кийин чыгып баласына айтыптыр: "О балам, сен ушу арак ичип алып, оозуңду булгап алып, ошо оозуң менен, ошо тилиң менен кантип Тавротду окуйсуң? Өзүң тазалап алып туруп, сол кезиңде окубайсыңбы?" деп, анан элдин арасында айтыптыр да. Элдин арасында айткандан кийин баягы бала өтө ачууланып, энесин ичкериге, үйгө алып кирип, энесин аябай сабалаптыр. Сабалаганда тиштери сынып, бир көзү чыгып кеткен экен. Анан эртең менен бала масыгы тарап, эсине келип караса, энеси ушундай абалда жатат. Анан энесине айтат экен: "О эне, эми мен сизди ушундай абалга түшүрдүм. Эми мен сиздин алдыңызга жашашка менин акым жок. Сиздин бетиңизди карай албайм, сиздин алдыңызда отура албайм. Мен кетип эле калайын. Кыяматта көрүшөрбүз", дегенде, энеси айтат экен: "Кетсең, кете бер. Сага окшогон балам жок", деп кубат экен энеси да. Ошончолук көнүп калган экен. Анан ал жигит бир тоого чыгып кетип, бир үңкүргө жатып, 40 жыл таат ибадат кылган экен. 40 жыл таат ибадат кылгандан кийин Алла Таалага бир күн анан дуа кылган экен: "Я Аллахым, мен ушу энемди ыза бердим, урдум, өтө капа кылдым. Анан эми 40 жылдан бери ушул жерде таат ибадат кылып атамын. Эгер менин тообам кабыл болгон болсо, жакшы. Тообам кабыл болбогон болсо, бир билдирип койсоң, дагы эле ибадатты мындан буягы дагы күчөйтсөм", деген экен. Бирок 40 жылга чейин арыктап, терилери сөөктөргө жабышып, скелет болуп калган экен да. Анан Алла Тааладан вахий келген экен: "Сен ушуга окшогон 40 жылдык ибадатты дагы экөө үчөөнү кылсаң деле, мен сенен ыраазы болбойм. Качан энең ыраазы болсо, анан кийин ыраазы болом", деген экен. Ушунда демек, мен 40 жылбы, 100 жылбы ибадат кылсам да, пайдасы жок экен, барып энемди ыраазы кылбасам болбойт экен деп, анан кайра үйүнө келет экен. Үйүнө келип, анан эшикте туруп, анан кийин акырын үнү чыгарып айткан экен: "Энем эгер тирүү болсо, бирдеке кылып ыраазы кылып алармын. Эгер өлүп калган болсо, мен түздөн түз дозоктун төрүгө кетет экенмин", деп ушундай үн чыгарып айтса, энеси анан көчөдө, эшикте "Ким бар, ким сүйлөп атат?" деп үн чыгарыптыр. "Балаңыз менмин, мен келдим", дептир. Десе, энеси дагы эле: "Сага окшогон балам жок, кет, кирбегин", деп дагы кууптур. Ушундан анан кийин баягы жигит балтаны алып алып, ичкери кирип, энесинин алдыга отуруп: "Ушу энемдин тишини сындырган ушу колумбу, энемдин көзүн чыгарган ушу колумбу, энемди капа кылган, нааразы кылган ушу колумбу?" деп, энесинин алдында балта менен колун кесип салган экен. Ошондо да энеси жибибептир, өтө көнүп калган экен. "Жок, мен дагы эле сен ыраазы эмесмин", дептир. Анан болбойт экен деп, анан эшикке чыгып, коңшуларды чакырып туруп, бир жерге көп отуну топтоп туруп: "Эми ушу от күйгөндөн кийин мени ушу отко таштагыла. Ушу дүйнөдө эле мен отко күйүп өлөйүн. Дозоктун отуга барып күйгөндөн көрө, ушу дүйнөдө эле күйүп өлөйүн", деп, анан кийин коңшуларды чакырып, от жыйнап, от жагып, от күйгөндөн кийин, анан коңшулары баягы кишини отко таштаган экен. Отко таштаганда, анан кийин бакырып, кыйкырып, элден ар кандай. Үн чыга бергенден кийин, добуш чыга бергенден кийин, анан аял эме, неме геп болду, эмне болуп атат дегенде, анан кишилер айткан экен, коңшулар: «Балаң отто күйүп атат, бул кыйкырык балаңдын үнү», — дегенде, анан энеси жийип кеткен экен, ыйлаган баласынын үнүн көрүп туруп: «О, балам, чык буяка оттон, мен ыраазы болдум», — деген экен да. Ушунда апасы ыраазы болдум дегенден кийин, Аллах Таала да ыраазы болуп, Аллах Таала Жибраил алейхисаламга буйруган экен. Канаты менен келип отту урган экен, от өчүп калыптыр. От өчкөндөн кийин Жибраил алейхисалам келип, баягы кемпирдин көзүгө, тиштериге канатын сүрткөн экен, көздөрү да, тиштери да соо болуп калган экен. Баягы баланын да күйгөн денелериге канатын сүрткөн экен, баланын да күйгөн денелери соо болуп, сакайып калган экен. Мана, энени нааразы кылды эле, ошончолук ибадат кылса да, бир кыпынга өтпөй калды. Акырда эне ыраазы болдум деп ыраазылык үнүнү чыгарды эле, Аллах Таала Жибраил алейхисаламды буйруп, отту да өчүртүп, мурдагы ден соолугун да берди. Ошондуктан бул адам баласыга эң бир зарыл ата энесинин ыраазылыгы экен. Ата энеси ыраазы болсо, алхамдулилля, Аллах Таала да ыраазы болот экен.